Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 15 октябрь 2024 жыл. Мен сиздерге шаардын абасы салкын, сонун району болуп эсептелген Төлө экөөндө жайгашкан мына ушундай 105 сериядагы 5 кабаттуу домдун ортоңку подъездинен экинчи кабатынан сатыла турган даяр 3 бөлмөлүү сатылуучу квартира тууралуу маалымат бермекчимин. Ремонту жакшы, келесиздер, жашайсыздар. Анан экинчи кабат, угловой эмес. Так, туугандар, мен турган жер бул Төлө экөөнүн микрорайону. Мына домдун алдын көрүп атасыздар, кеңири экен. Могул жактарда деле парковочный местолор бар экен. Домдун адреси Төлө экөөн 1, серия 105. Сатылуучу квартирабыз ортоңку подъездде, экинчи кабатта. Анан, туугандар, мына могул жака бир аз эле, бир 100 метр жүрүп барсаңыздар, Жомок садиги, Керметон мектеби жайгашкан, туугандар. Локациясын бир түшүндүрүп коеюн. Анан мына бул көчө менен оңго бурулуп чыга турган болсоңуздар, Акниет маркетине чыгып каласыздар. Солго жүрүп бара турган болсоңуздар, жанагы мына ушул Ихлас беле, ошол курулуш компания курган жаңы дом, Нурзаман дом, бүт баардыгы ушул жакын эле жерде жайгашкан. Негизинен локациясы сонун, туугандар. Сатылуучу квартирабыз ортоңку подъездде, экинчи кабатта. Подъезддерин деле көрүп атасыздар, таптаза, кеңири, сонун болуп турат. Жакшы жери экинчи кабат, туугандар. Кийин чыгып түшүп турганы да оңой болот. Так, экинчи кабат, үч бөлмөлүү квартира, планировкасы сквозной, эки тараптан күн тийип, шамал жүгүрүп турат. Мына темир эшикти ачып кирип келе бересиздер. Үч бөлмөлүү квартиранын жалпы аянтын билесиздер, 105тегилер, 65 квадрат метр болот, эки балкондуу дегендей, ушул жери жакшы. Азыр колдон келишинче маалымат берем, лайктан басыңыздар, анан дос, тааныш, тууган уруктарыңыздарга дагы ушул видеону жөнөтүп коюңуздар, балким ушундай сонун сатылуучу квартира издеп жүргөндүр. Квартирага киргениңиздерде оң тараптан мына күзгүсү, сол тараптан ушундай чоң шкаф жайгашкан, туугандар. Өзгөчө жери, туугандар, мына киргениңиздерде оң тарапта ажаткана болот, билесиздер, а ажаткана менен душту чогуу кылып, мына кухнясын кеңейтип коюптур. Мага жакты, ушундай сонун планировка кылып коюптур, туугандар. Азыр мына биринчи бөлмөсүнөн баштай берейин. Серия 105, экинчи кабат, үч бөлмөлүү квартира, жалпы аянты 65 квадрат метр. Бул биринчи бөлмөсү. Ремонттору жакшы, кечээ жакында эле жаңы ремонт болду дейт. Келесиздер, жашайсыздар, даяр квартира. Анан кышындасы дагы жакшы жылытат экен, ээси ошондой информация берди, туугандар. Анан экинчи кабат, кийин чыгып түшүп турганы деле сиздерге оңой болот. Отоплениянын мына чоң батарейкалар орнотулган, стояктар жаңыланган. Бул жак болсо биринчи балкону, тапчаны менен. Мына потолокторуна баа бериңиздер, эч кандай бир эч жери эч нерсе болгон эмес, айнек терезелери пластик. Бул жагы ошондо домдун алды, парковочный местолору деле кеңири экен, туугандар. Так, бул биринчи бөлмөсү болду. Анан квартирадан эмнени көрүп аткан болсоңуздар, баардыгы калат, туугандар. Келип эле жашай бересиздер. Оңго бурулсаңыздар, мына кухнясы. Могул жакта ажаткананы жылдырып, кухнясын ушундай кеңири кылып койгон. Газ, вытяжка, баардыгы бар, холодильник бар, баардыгы сиздерге калат. Ушундай документтери деле так экен. Анан, туугандар, сатып аткан себеби башка үй кылып атыптыр, жер үй. Ошол себептен гана сатып атам деп информация берди. Андыктан эч камсанбай ала берсеңиздер болот. А бул жагы баарыңыздар эле билген ата энелердин уктоочу бөлмөсү. Ушундай, караңыздар, наркы тараптан, берки тараптан айнектери бар, сквозной квартира. Киргениңиздерде мына ушундай чоң шкафчикти жасап коюптур, бул деле калат экен, туугандар. Кыскасы, эмнени көрүп аткан болсоңуздар, баардык буюм тайымдар сиздерге калтырылат. Бул жагы мына санузели, раковина, күзгү, стиралка, Аристон, унитаз, баардыгы бул жакта бар, туугандар. Анан могул жака кире турган болсоңуздар, бул дагы бир бөлмө, балконун ачтыртып коюптур, туугандар, кеңири кылып. Анан мына отоплениянын чоң чоң, узун узун батарейкалары коюлуптур ар бир бөлмөдө, стояктар жаңыланган, мына шкафчик деле жасалган, бул деле калат. Ошондой, туугандар, эки тараптан күн тийип, шамал жүгүрүп турат, сквозной планировка, ремонттору жакшы. Сатылган себеби ошол, туугандар, жер үй кылыптыр. Анан эми бул бош турган квартирасын сатып, мына жактагы жер үйүн толугу менен бүтүрүп, ошол жака көчөт экен, туугандар. Сөзүнүн ачыгы ушундай. Эми Западныйды билесиздер, машина базарга, жаңы ачылган жанагы мөмө жемиш базарга, жаңы ачылып аткан, жаңы түшүп аткан жанагы кийим кече базарга, баардыгына жакын болуп калат. Западный азыр жакшы өнүгүп калган, билесиздер. Андыктан бул райондон квартира ала турган болсоңуздар, өкүнбөйсүздөр, туугандар. Ушундай. Дагы кандай маалымат берсек? Эми кийин ээсине чалып. Келип дагы да бир толук маалымат алып кетесиздер. Телефондо иш бүтпөйт, өзүңүздөр билесиздер. Мына, киргениңиздерде прихожкаларын дагы кыйла эле кеңейтип коюптур. Мына жер эми кладовка болуш керек эле негизи. Ээси алып туруп, мындай кеңири кылып шкафты орнотуп койгон. Мындайча айтканда, прихожкасы кеңири болуп калыптыр, туугандар. Эми сатылуучу ушул үч бөлмөлүү квартиранын баасын айтайын. 105-серия, экинчи кабат. Баасы болсо 70 000 долларга бааланды. Анан кеми бар, туугандар. Бир аз кеми бар экен, чалып сүйлөшүп көрөсүздөр. Баарыңыздарга ийгилик. Ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылган. Өзүнө чалыңыздар, келиңиздер. Сатыла турган ушул даяр үч бөлмөлүү квартираны колдон чыгарбаңыздар. Дос, тааныш, тууган уруктарыңыздарга, группаларга ушул видеонун ссылкасын жөнөтүп коюңуздар. Балким, ушундай сонун сатылуучу даяр квартира издеп жүргөндөр, туугандар. Зерикпей ссылкасын жөнөтүңүздөр. Мен болсо бул чыгарылышты жыйынтыктайм. Баарыбызга ушундай жакшы квартиралар, үйлөр насип эткен болсун. Баарыңыздарга ийгилик.